Ülke boyunca halkının sanı jağınan 3-cü orunda turgan, uwagında jaştardın jaşıl şahar atalgan Jalalabad şaharının 146 jıldık mayramı menen barıñızdardı çin dilimden kuttuktaymın. Bugün sizler menen birge Jalalabad şaharının görküne görk koşkon aytılıu Ayıp Toosu'nun boorunda biyiktigi 50 metrede tüzgön mamlekettik tuuzdu biyik kökölötüp jatabız. Ulayım bayrağımız biyik jelbiregen sayın mamleketimiz dagı jaŋı biyikliklerge jakşı jağına karay özgörüülörgö jete bersin. Mamleketimizdin egemendiginin en başkı belgisi bolgon bayrağımızdı biyik jelbiretüü anı gözdün karegindey saktoo Ayar mamile jasoo mekendeşterimizdin ayrıkça ösüp kele jatkan muundun mekençildik duhun küçötüü bolup sanalat. Bul bayırtadan kele jatkan ata babalardın erkindikti, egemendikti, daŋktap daŋazalo, el jerin korgoyum degen uul kızdardın dem küçün atuulduk sezimin arttırууга багытталган жөрөлгөлүү салты. Дүйнөдө теңдешсиз Манас дастаныбызда дагы Желеги туудан бөлүнбөй, жердин жүзү көрүнбөй, асаба туудан бөлүнбөй, ааламдын жүзү көрүнбөй деген саптар ар бир кыргыз уулунун денесин дүркүрөтүп, демине дем кошуп чыйралтып турат. Чынында чамгарагынан алтын түстүү күн нуру чачыраган кызыл туубуз кыргыз жүрчүлүгүбүздүн, байыркы ата-бабаларыбыздын басып өткөн бай тарыхын, уюткулуу көчмөн элдин философиясын чагылдырып турат. Кызыл тууларды кылкылдата көтөрүп, каруусун казык, канын азык кылып жүрүп, канчалаган касык душмандарды жеңип, урпактардын келечегине кам көрүп, керемет Кыргызстанды мекен кылып, бизге аманат калтырган баатыр бабаларды эсибизден чыгарбашыбыз керек. Өмүрүн эл четинде, жоо бетинде өткөргөн Курманбек баатыр, Жаныш Байыш баатырлар, Нүсүп Миңбашы жана башка баатыр бабаларыбыз бизге мурас кылып калтырган дүйнөгө таанымал Арслан бапты, касиеттүү Сафет Буланды, Аркыт, Кара Алмалайдай жер соорусун, тоо койнунда өзүнчө бир кооздукту камтыган сары челекти, канча ооруга шыкпоо болгон Айык Булак сындуу керемет жерлерди барктап баалай билишибиз зарыл.